Пандемия мені қандай өзгөртті? Азаттықтын подкаст сынағы. Июнь айынын аяғынан тарта, мынау ушул күнгө чейин элибиз өтө оор кыйын турмушту башынан кечирип атат. Пандемиянын чыныгы жүзү, чыныгы масштабтары даана көрүнүп, буга чейин мен элес албаган нерсе азыр болсо, күнүгө үрөй учурган статистиканы алып атабыз. 500-дөн 700-дөн адамдардан ковид чыгып атат. Пневмониядан эл кырылып аткандай эле сезилип атат. Социалдык тармактарга кирсең, дардармек издегендер, ооруканага жете албагандар, аптеканын тушунда кезек күткөндөр, канча деген адамдарыбыз өтүп кетти, арабыз суюлуп атат күндөн күнгө. Жакындардан, достордон, тааныштардан ар биринин үйүндө бир оор күндөр болуп атат. Канча деген адамдарыбыз өтүп кетти, белгилүү адамдар, алардын арасында маданият кызматкерлери, билим жаатында иштегендер, алымыбыз кетип канча деген адамды азага салды. Өлүм менен өмүр күрөшүп, кадимки мындай согуш талаасындагыдай эле көрүнүш болуп атат, болуш керек да. Ошол учурда биздин медиктерибиздин күн түн дебей өзүн жанын тобокелге салып кызмат өтөгөнү, буга чейин мен ошо жай турмушта өзүбүздүн жергиликтүү поликлиникада медиктер менен бир эки медик менен ошо тил табыша албай зылдашканым үчүн өзүмдү азыр өтө жемелеп, өтө капа болуп отурам. Ушул күнүгө медиктер дагы өтүп кетип атат, ооруп калып атат дегенди окуп аябай жаман болуп атабыз баардыгыбыз элечи. Анан ошол эле учурда биздин бийликтин эки жүздүүлүгү, ач көздүгү, өзүнүн кызыкчылыгын элдин өмүрүнөн жогору койгондугу, таптакыр эле башка планетада жүргөндөй өзүн алып жүрүүсү, калпы мындай канча деген калпы чыкты, ошол нерсе ыза кылып кабырганы кайыштыра турган нерсе болуп атат да бул жердечи. Биз болсо өзүбүздүн үй бүлөбүз, ар бир менин тааныштарымдан, жакындарымдын, туугандарымдан ар биринин үйүндө ошол ооругандар болду. Биз болсо үй бүлөбүз менен ооруп чыктык, жеңил эле формасы менен оорудук окшойт, жакшы болуп калдык. Бирок ошо кайненем менен жолдошум күндүзгү стационарга кире албай койду. Ал жерде эл аябай көп экен, эшиктен адамдар жыгылып атат дейт, кышкы кийимдерди кийип жүрөт дейт, өтө оор абалдагылар келип атыптыр. Анан силердики кичине жеңилирээк экен, үйдөн дарылангыла деп экөөнү жөнөткөн экен. Азыр эки жумадай оору менен алышып атып жакшы болуп калдык. Мен болсо өзүм кош бойлуумун, бир айдын ичинде көз жарап деп отурам. Кудай кааласа ошол төрөлө элек тирүү жандык үчүн өзгөчө кооптондум. Чындыгында ошол кичинекей мыркайга залакасы тийбесе экен деп аябай жан талашып дарыланганга аракет кылып аттым. Азыр деле бирок кепилдик жок эч кандай. Кош бойлуулар, жаңы төрөгөндөр аярлуу катмарга кирип калат экен, илдетке чалдыгып калышы ыктымал экен толук. Ошондон да кооптонуп отурам. Өзүм болсо кесибим журналист, 2-3 редакция үчүн макала даярдайм. Күнүгө жаңылыктарды окумай, күнүгө статистиканы карамай, айрым жаңылыктарды окуганда көз жашың өзүнөн өзү эле агат. Бүгүн дагы ошо студент кыздын өтүп кеткени тууралуу макаланы окуп аябай жаман болдум. Кесиптештерим кадимкидей эле боздоп ыйлады. Жапжаш кыз экен, 98-жылкы. Ошол жумушунан жанагы костюмдарды кийип жүрөгү чыдабай, кесиптештердин айтымында ал ошол жаны кыйналып калган экен да ошо 12 күндөн бери иштеп жүрүп. Өтө суук кабар болду бул да мен үчүн. Азыркыга чейин, баягы эртең менен окугандан бери азыркыга чейин өзүмө келе албай турам. Кээ бир адамдар үчүн ата энесин ойлоп, ал кыздын кесиптештерин сүйлөгөнүн көрүп аябай зээним кейиди. Чындыгында эң негизгиси ушул элибиздин баягы пейилинин актыгы, ак ниеттүүлүгү, бир муштамдай болуп бири бирине жардам бергени, ошол бейтаптарга, медиктерге жардам бергени аябай кубандырды бир чети мени.
аларга ошол концентраторларды, ИВЛ аппараттарын, маска, колгап деген сыяктуу керектүү нерселерди алып жеткирип региондорго чейин узатып аткан кабарларын окуп аябай ыраазы болдум. Айтылганы да айтылбаганы да аябай көп жардам болду чындан да. Мындай элибиздин сөзсүз түрдө келечеги болот. Анан эң негизгиси бул пандемия мени эмнеге үйрөттү? Бул аманчылык эң баарынан кымбат экенин сездим, тойдум жакындарымдын, бир туугандарымдын кабарын алып, күн алыс чалып, сүйлөшүп, алыскы туугандардан, жакын туугандардан кабарын алып, ден соолугун сурап, аманчылыгын тилеп, элибиз ушул апааттан тезирээк чыгып кетсе экен деп жараткандан тилек кылып калдым. Ошол аманчылык бардыгын жеңет, Кудай буйруса. Бул күндөр дагы өтөт. Пандемия мени кандай өзгөрттү? Азаттыктын подкаст сынагы.